көл жегине бардым эле. Өз алдымча айлананы тиктеп, жаратылыштын кооздугуна суктанып отурсам, көлдүн бетинен көзү бакырайган, кашы көзү капкара, кадектери топтунук суунун элесин түшүрүп, жаңы өсүп бараткан чачтары, эриндери жылмайып, бети сүйрүшө келген кишинин сөлгөтү түшүрүлдү. Көрсө бул Касым Тынысанов экен. Мен Касым Тынысановдун элеси менен купуя сүйлөшө баштадым. Ал элес мага төмөндөгүдөй баяндады. Мен өз элимди сүйчүмүн, өз элиме кызмат кылууну абдан эңсегем. Бирок душмандар аягына жеткирбеди. Ошентсе да мени элим эстей турган эмгектерди жараттым. Аңчакты көлдүн толкундары улуу адамдын элесин жээгди көздөй алып жөнөдү. А мен болсо анын айткан сөздөрүн өзүм кыялымда улай баштадым. Ооба, батыр өзү аты калат тарыхта дегендей, өзүнүн эңсеген кыялдарын ишке ашып, аз жашаса дагы элине Кыргыздын биринчи профессору, драматург, жазуучу, акыны катары Кыргыз мамлекетинин түптөөчүлөрүнүн бири катары Касым Тынысановдун элеси элдин эсинде түбөлүккө калды. Мен мындай элимден чыккан улуу инсандар менен сыймыктанам. Ушундай таттуу кыялдарды ойлоп жатып, көңүлүмдүн ооруганы дагы эсимден чыгып калды. Кайрадан үйгө жөнөй баштадым. Кызым, мени менен сырдашкың келсе, көл жегине көбүрөөк кел, деди Кыргыздын мыкты уулу. Ооба, дедим, мен сөзсүз сиз менен сырдашам.